Ушул жерден дагы бир маселени айта кетейин, урматтуу депутаттар. Мына кечээ күнү эле дагы бир мыйзамдын долбоорун талкууладыңыздар. Бул капиталдарды легалдаштыруу мыйзамы болчу. Бул мыйзамды дагы сындап чыккандар болду араңыздардан. Мына бийлик, өкмөт ушу байларды, ичкен жеген, мурдакы чиновниктердин акчаларын адалдаштырып берип атасыңар деп. Ооба, бизде өлкөбүздө 200дөн ашык байларыбыз бар. Башка өлкөлөрдө сыяктуу эле биздин миллионерлер бар, миллиардерлер бар дегендей. Бирок алар акчаларын чет өлкөлүк банктарда кармап жатышат. Кыргызстанда эмес. Чет өлкөгө барып, миллион, миллиардтаган долларларга завод, фабрикаларды куруп атышат. Былтыркы октябрь окуяларынан кийин колдон келишинче, өзүңүздөр билесиздер, эл дагы күбө, колдон келишинче алдын 2 миллиард, артын 100 миллион долларга чейин төктүрүп, колдон келишинче баарын алгандай болдук. Бирок дагы деле ошого карабастан дагы деле чет өлкөдө катып жаткан акчалар көп. Бул мыйзамдын максаты ошол катып жаткан акчаларды биздин Кыргызстанга алып келип, ушул мыйзамдын негизинде легалдаштырып алып келип, биздин банктарга салса, биздин банктар пайда көрөт. Биздин өзүбүздүн территорияда Кыргызстандын аймагында завод, фабрика салса, ошол жерде иш орундары пайда болот. Салыгы бизге төлөнөт. Мына бул мыйзамдын максаты болгону ушул. Менин ал байлардын арасында бир тууганым же досум жок колдой турган. Эми бул мыйзам бүгүн эле кабыл алып аткан жоксуңар. Буга чейин 2005-жылкы революциядан кийин, 2008-жылы, андан кийин 2010-жылы 2-3 жолу кабыл алып бергенсиңер. Бирок бул мыйзам иштеген эмес. Анткени чийки болгон. Бул ошол мыйзамга ишенген эмес ушу биздин байлар. Мени болду ушул мыйзам колдойт экен, коргойт экен деген эмес. Бул мыйзам жарабаган мыйзам деген да. Ошон үчүн иштебей калган. Биз азыр бардыгын тактап, ушул мыйзам иштеп кете тургандай кылып, ошол эле байларды да чакырып, сүйлөшүп, алардын дагы кеңешин угуп туруп, анан сиздерге жиберген мыйзам. Кечээ биринчи окуудан өттү. Эгерде дагы деле ошондой терс пикирде болуп, бизден бир ушундай бир арам ой кылып аткан болсоңор, кабыл алып бербей койсоңор дагы болот. Биз эч кимди мындай бир кыйнабайбыз. Бирок бул мыйзам бир тыйын болсо дагы ушу биздин мамлекетке келип иштесин. Эшматтын акчасы, Ташматтын акчасы ушу Кипрдин банкында же башка бир офшорный банктарда жатпасын деген, өзүбүзгө келип иштесин деген максат. Өзүңүздөр билесиздер, 2005-жылы, 2010-жылы дагы 2 жолу революция болгон. Ошол 2 революцияда тең ушул байларды, мамлекеттик чиновниктерди айрыкча, эми байлар, бизнесмен байлар ал өз ак эмгеги менен байыган байлар бар. Ошондо дагы ошолор ак эмгеги менен байыса дагы акчасын ушу жерде кармабай, эртең ушу иш козгоп туруп тартып алабы деп ушу чет өлкөлүк банктарда катып жүрөт. Биз анын бардыгын билебиз, бирок ал чет өлкөлүк банктар бизге маалымат бербейт экен. Же болбосо бул өзү дагы айтпайт экен менин мынча акчам бар деп. Андан көрө ушул мыйзамды кабыл алып берсек, ошол 30 жылдан берки тапкан кирешелер ушул Кыргызстанга иштесин деген эле максат. Бул мисалы дагы бир мисал келтире кетейин, ушул мыйзамдардын иштеши боюнча же чийкемеси боюнча. Былтыркыга чейин мамлекеттик жеке кызматташтык деген мыйзам иштеп келген, ГЧП мыйзамы. Бирок ал мыйзам таптакыр иштеген эмес. Инвестор келип туруп 1-2 жолу болгон экен, келишим түзүп инвестор келип иштеп баштаганда эле иш козголгон экен. Инвесторго дагы, бияктагы мамлекеттик мекемелерге дагы. Анткени ал чийки мыйзам болгон, иштебеген, гарантия бербеген. Былтыр мен Алмамбет Шыкмаматовду башына коюп туруп ушул мыйзамды иштегидей кылып туруп жасайлы деп бардыгын зыңкыйтып жасап, мына бүгүн ошол мыйзам иштеп атат. Ондогон ири инвесторлор келип ушу ГЧПнын негизинде бүгүн иш баштап атышат. ГЭСтерди салып атат, завод, фабрикаларды куруп атышат. Мына, то есть мыйзам иштеп атат да. Анан ошон үчүн бул мыйзамдагы эртең иштеп кетсе, кечеүнкү мыйзамдагы бул мага эмес, бүтүндөй өкмөткө эмес, депутаттарга да эмес, бүтүндөй элге пайдалуу мыйзам болмок да.